Толумдуу уулу Жылдызбек Төрөканов. Сууруп салып деп айтканда, кирген суудай гүрүлдөгөн Жылдызбек Төрөканов менен бүгүнкү күндүн ээси Турат Жумаев айтышат. Тосуп алыңыздар. Алгачкы айтышыбыз Турат Жумаев жана Жылдызбек Төрөканов. Ырлардын баарын бүтүрдүк, жеке келема, кел, айтышты курабыз. Поэзияны болсо бүтүрдүк, калкым, эми айтышка чыгабыз. Жалпы журт келди жыйыла, бүгүн сиздерге ырды сунабыз. Эл акын кылат буюрса, атакең эрте-кеч айткан дубаңыз. Менин эл баатыр кылат буюрсаң, энеке, сиз дагы берген дубаңыз. Бул майрам меникиң эмес, төрдөгүң атаң энемки. Ата энемди куттуктап, калкым, гана бир алакан чапчы суранып. Айтыштын жөнүн баштайлы, жекең, эми тартыштын жөнүн баштайлы. Айтышпай кетсек экөөбүз азыр, калкыбыз тартарын ак кайгы. Госсекретарь баш болуп, карачың, айтышты күтүп жатпайбы. Жөн эле ырдап кетпестен, бизге театрга салымын кошкон тиги Зулушукту кошо мактайлы. Улутка кызмат кылган кишиге, калкым, гана умтулуп колду чаппайбы. Ушулар өнүп өссүн деп бизге театрды сал деле, демек, эки үч сөздү да саптайлы. Эми, Жылдызбек досум, карачы. Эй, бир кечкен дайра деңизин, бир тапкан өнөр жемишин, кыйынчылык күндөрдө сен туруп бердиң мен үчүн, кыйноо тарткан кезимде мен туруп бердим сен үчүн. Эр киши айтыш кылалы өнөрдөн тапкан негизим. Бирок иште бар, калкым, арманым, айтайын анын ал жагын. Чыканактай кезимден таптакыр чылымды колгоң албадым. Кумарланып ал тургай такыр оозума насвай салбадым. Ичкиликке да жолобой, калкым, өзүмдүн оолак кармадым. Баарысын таштап кетсем да, наркоман болгон эмедей болуп, жикемди таштай албадым. Эми не кылайын, агайын, муну да таштап кетсемби? Бүгүн сиздерге суроо салайын. Баргының десең барайын да, калгының десең калайын. Эркелешип ырдайм деп чакырып алган болчумун тияктан эл акындардын далайын. Эл акындардан мурдараак бу жикемдин эбин табайын. Эл акындарга чыкканча раз на раз чыгып, бул менен бир аз разминка кылып алайын. Кызыл туунун баласы, мунун кычыганын карачы. Ала баштын баласы, калкынганын карачы. Четиндинин баласы, чечилгенин карачы. Бүтүндөй тоң элинин баласы, мени коруганын карачы. Тиги кут бала, алатан баласы, бүгүн кутурганын карачы. Клара апамдын баласы, кычыганын карачы. Буга тыңыраак жооп бербесем, калкым, тынчыбай турат санаасы. Мени төө башты кылып салбасын, мени деле кубаттап бир алакан колду сабачы. Жалындуу кептен козгоймун. Туратка бүгүн дем берип, туурадан чалып тоспоймун. Анан эл акындардын сабына мени да кошуп коюптур. Буйруса, калкым, мен деле эл акын болот окшоймун. О, калкым, отурасыңбы көңүлдүү? Оргуштап тукем төгүлдү. Бүгүн жердештеринин алдында мени жебейчүдөй көрүндү. Анан разда раска чыгам деп, разминка кылам деп аябай катуу теминди. Жердештериң келсе эле, бүгүн мен жедирмек белем жемимди. Же тоңдуктардын алдында мендей тогуз торонун баласын бүгүн мен томсортоюн дедиңби? Кантсе да, чоң рахмат деп той берип, элди чогултуп аткан учуру. Бул жерге олтургучтар турбайбы, карасам, алды тушуму. Олтургузбай тургузуп, бул кургур оорутат окшойт бутуму. Тургузуп алып ырдаткан көрсө, турат экен ысымы. Тургузганың аз келгенсип, кайра туураман чыгып кычыды. Чокчойтуп тике тургузган бүгүнкү чоң рахматым ушул. Антсена чыканактай кестерден ырас чырмалганбыз ырларга. Азап тартсак, тең тартып, бир түшкөнбүз жыргалга. Кошунабыз ал тургай бир болуп биздин сырлары да. Ал тургай эже сиңдиге үйлөнүп жакындаганбыз мындан да. Анан менден кол үзөм деп жатпайбы, мынтип сый көрө турчу жылдары да. Кол үзе албай калдым го үйдө колуктулар турганда. Ушунча катуу чырмаган убалың жетсин мага эмес, үйдөгү ак талаалык кыздарга. Ой, бул гүлдөтөт десем кечени, көрдүңөр, күйүтүн айтып безеди. Куттуктайт экен деп турсам, тим эле кубанпай калды чекени. Куттуктоону мындай ой кубалап ырдап кетет деп күтпөгөм сенден эзели. Эми чап салышып көрөйүн мунун чачылган чакты тезеги. Олтуруп алып ырдайм деп, бул олтургучтарга тим эле сөөмөй кезеди. Тик тургузуп ырдайт деп, тим эле сөөмөй кезеди. Олтуруп алып төксө эле, бул эмнең Осмонкул болуп кетеби? Ал жактан барып төксө эле, жикем жең Алымкул болуп кетеби? Биргең өскөн бала элек элимдин алып батасын. Биргең алган бала элек мынаң эл журтумдун такасын. Жанаң өзүң айтып кеткендей, бир жагынан досумсуң, бир жагынан бажасың, бир жагынан кошунаң, эми кол үзүп кайда качасың? 10 жыл, 15 жылдан бери карай зарыгып берсем чоң концерт, 10 мүнөт туруп бере албай, эй, досум, эмне эле болуп атасың? 10 мүнөт туруп бере албай, досум, буттарыңды ырдадың. Убалың жетсин тияка деп, карачы, куттарыңды ырдадың. 15 жылдан бери карай жуп болуп бирге жашадык. Карачы, бул кычымайын баштайт деп, сахнанын ичин көрдүңөр, жаркырата жасадык. Муну дагы ырдадың, тигини дагы ырдадың, ал ишиң эмеспи деймин каталык. Эй, досум, абайласаңчы, буга дагы кийлигишип, ага дагы кийликкен. Тиги балдызым байкуш экөөбүз, эй, сендей бажадан жаман тажадык. О, калкым, кой дечи могул балаңды. Оюна койсом, карасам, түгөтүп барат амалды. Жомогуна тураттын, эмне жооп бере албай каламбы? Олтуруп алып ыр төгүп, мен Осмонкул болсом жаманбы? Же туруп алып айтышсам эле тураттай болуп каламбы? Анан Осмонкул болуп кетет деп сени узунуп буздум кейпиңди. Жалпың эл билет башынан жараткан берген кенчимди. Ыраазымын Кудайга ыр менен кылган энчимди. Мейли, туруп деле ырдаймын, туруп алып айтышсам, мени төгө албай калат дейсиңби? Анан абалкылар айткандай, ардактап турса кең экен, амантай болуш эмне экен, жебелеп турса кең экен, жеңишбек болуш эмне экен, таалайдын элинден берсе, талантым эмне кем бекен? Ак филармония айтышпай койчу жер бекен, тамашалашып сен менен тартышпай койчу жер бекен? Анан олтургучун аяган эмне тоңдуктун баары сенде экен. Пенде болуп жаралдык, досум, периште болгон ким экен? Ал ырасага бажа болсом деп балдызыңа үйлөнсөм, ал да бир тикенектүү гүл экен. Гүлдөй болгон кайнэжем байкуш күйүттүү жандын бири экен. Ушунун уу тилине чыдаган тиги кайнэжем деле пил экен. Анан ушуларга туш кылган биздин ушунча чоң күнөөбүз. 15 мүнөт турбайт дейт, сиздин оор турбайбы мүдөөңүз? Биз деле силер үчүн күйөбүз да, силер деп өмүр сүрөбүз. Уул кыздар бар, анткени биз дагы убал соопту билебиз. Тажасак деле билгизбей кайнэжем байкуш экөөбүз. Биз да балдар деп жашап жүрөбүз. Аябай демди бердиңер бобу Жылдызбектей акынга. Бул кургур бойдок калып калбасын деп тааныштырган болчумун балдызымдай асылга. Туура айтасың, Жылдызбек, аялдардын баарысы гүлгө окшош болот башында. Бирок тикенек кылган өзүңсүң тиреше берип кашында. Баарысына кийлигишкен майдараак жагың бар элең, ошол жагыңды макулда. Тикенек болуш эмне экен, тирешкениңди койбосоң ак куудай болуп байкуш балдызым эй, буйрусаң ажыдар болот жакында. Таптырбаган айтышта негизи такымын жегир өлгүрсүң. Билгизбей туруп жылма жасаган негизи бир балени көргүрсүң. Амантай болуш эмне дейт, Амантай ким да, сен кимсиң? Жеңишбек ким дейтим эле, Жеңишбек ким да, сен кимсиң? Алар жок кездең алтыным, алар жок кезде мөндүрсүң. Алар аман турганда сен делең элдирселдирсиң. Эптеп кол чабып койсоң, ушинтип көркөмдүү ырын желдирсин. Анан кайнэжесин мактады, бунун күчө парат эрдиги. Кайнэжесин көп мактайт, бул эмне кайын журт жактан келдиби? Ар кимден өчтүң алдырган негизиң аялдар кыйын эмдиги. Концертинде туратты катуураак согуп берчи деп жеңемне кайнэжең заказ бердиби? Аябай кайынсаак жигиттердин бири эле же кайын журт жактан келдиби? Мына көп аралап жүрөбүз, калкым, көп нерсени билебиз. Элдин бажасын көрсөң ич күйөт. Менин бажамды көрдүңөр чыгып алып, мындай да капталдан тура сүзгүлөп. Башкалардын бажасы бажа кем чарчап жатат деп бассейнге сүздүрөт. Бире салып алчы деп бильярдтын ташын тиздирет. Курсакты тойгуз бажа деп, чучуктан күн түн сугунтуп, тамагын берет күчтүүлөп. Аш болсун деп тамагың артынан кымыз ичтирет. Менин бажамды көрдүңөр, кемчилигимди ырдаса, күйбөгөн жерим бүт күйөт. Жөн эле күйөт дейсиңби, тим эле жалындап кетет дүркүрөп. Эми бажамдан жардам болбосо, мен да бастырып алга жөнөйүн. Баардык элим келиптир, бакыра кылып көрөйүн. Мунун башына Кудай бербесе, башка сөз айтып не дейин? Эй, чай ичип койчу, бажача, бай болгур делең, акчасын өзүм төлөйүн. Акындан чыгат аргыл кеп, калкым мейли ачка, мейли ток болсо. Таалайлуу элге күлкү коюп, айтыш тамаша менен коштолсо. Минтип мени кайым саак дейт турбайбы, күйөө балага роштолсо. Экөөбүздүн кайын журтубуз олтурат бул каадаланбай токтолсо. Көзүнчө мынча согосуң, ай, билбейм, эмне кылмаксың, бул жерден ак жок болсо. Анан намёгуңду түшүндүм, сени бир нааразы кылбай сыйлайын. Акчасын өзүм төлөйм дейт, мунун каяктан билдим мындайын? Келген элдин алдында анда келтирейин ыңгайын. Мына бул залда олтурган Болот Сагынаев деген досуңдун банясына алып барып, сени бир пар чыкканча кыйнайын. Концерттен кийин кайрылдым, дардайтып алып, бачаке, сени бир далыңан бери тырмайын. Эми курдашым, досум, бажамсың, бул Кудайдын берген белеги. Дооматы жок ортодо биз калкым досторбуз да, себеби. Элибиз билсең тамаша бул эки достун дегени. Эми концертиң болуп жаткан соң, тырыша бербей калайык, тыйылайын мен эми. Концертиң туке кут болсун, каалоомду айтам келеми. Тамашалашып, ырдашып, таалайдың элди жыргатып, окшошко негиз козудай биз дагы өлгүчө жашай берели. Кармай албай жүрчү элем, капканыма илинди. Намыстантып ырдасам, намёк кылып ырдасам, мунун намыстанганы билинди. Эс алып жатып баняга эздирейинчи бажама, эми туулгандан берки киримди. Калкым, бул тукеме кайдан теңдешем? Мен арданбайм муну жеңбесем. Бир бойдон өтүп кетмек го, мынтип жеке концерт бербесең. Турар Жумаев жана Жылдызбек Төрөканов болду.